Мен Эсенбек Тейшеев атындагы орто мектебинин кыргыз тилчи мугалими Нурболот кызы Самара болом. Талас областына буга чейин мындай окуу мугалимдер үчүн уюштурулган эмес. Бул окуудан мен буга чейин билбеген ЖРТга даярдоо боюнча окуучуларымды окшоштукту окуп түшүнүү боюнча, аналогиялар боюнча мынчалык маалыматты алган эмеспиз. Мугалимдер, ар бир мугалим ушундай үмүт менен иштесе, окуучум алтын сертификатка жетет деген үмүт менен иштесе, алдыга койгон максатына жетсе, бул мугалимдин жетишкендиги болуп саналат. Баардык мугалим окуучусун алтын сертификатка даярдоо менен ишин улантат да. Албетте, мындай алтын сертификат алам деген оюм абдан күчтүү. Чындыгында, Билим Тал коомдук бирикмеси жөнүндө буга чейин уккан эмесмин. Дал ушул Талас областына мугалимдер үчүн Билим Тал коому ушул ЖРТга уюштуруп келгени үчүн абдан ыраазычылыгымды билдирем. Бактыбек Каныбековичти жакшы билебиз, билим тармагына абдан зор салымдарды кошуп келе жатат. Азыркы абалда, мынакей, 2022, 2023-жылга айрыкча ушул Талас областына билим тармагына салымы зор абдан. Мугалимдер терең ыраазычылык айтабыз.